Бүгүн баарыбыз үчүн жакшы күн. Айрыкча мамлекетибиз үчүн өтө маанилүү. Себеби, биринчиден, Кыргызстанда дагы бир аэропорт жаңы болду. Экинчиден, менин сиздерге жакшы жаңылыгым бар. Урматтуу Испана шаарынын тургундары, Исхак Раззаковдун 110 жылдыгы татыктуу майрамдалышы керек. 5-декабрда өкмөт макулдугубузду бердик. Ушул аэропортко мамлекеттик ишмер, улуу инсан Исхак Раззаковдун ысымы берилди. Барыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Урматтуу мекендештер, Испана аэропорту — стратегиялык маанилүү объект. Бул аэропортко жалпысынан 58 миллион сом каражат жумшалды. 2019-жылы жаңы аэровокзал салынган. Пандемия карабастан, 2020-жылы аэродром ремонт болду. Аэропортко «Жарайт» деген сертификат берилди. Эми ушул аэропортко Авро RJ 85, BAe 146 жана башка самолеттор коно алат. Ошондой эле бардык вертолеттор конот. Испана аэропорту 45 жылдан ашык иштеп жатат. Дагы көпкө иштесин. Азыр заман өзгөрдү, планета глобалдашты. Аэропорттор абдан керек. Башка мамлекеттерге Кыргызстандын аба дарбазасы дайыма ачык. Бул элге жакшы, экспорт импортко жакшы, айрыкча туризмге жакшы. Кыргызстанда бир жылда 2 миллиондон ашык адам самолет менен учат. Бир жылда 22 000 тонна жүк самолет менен ташылат. Бул сандар дагы жогору болот деп ишенем.